Зеригип кеттим. Эмне кылышымды билбейм. Коронавирус тияк кылды. Эшикке чыгарбайт, базарга эм апарбайт. Кызыл киянын тең жогоп таштаган. Мамат Бусаев деген жерде эле калып калдык биз. Эч жака чыга албайбыз, эч жака зеригип кеттим үйдө. Кечке жатам, кечке жатам, кечке жатам. Апам эч жака чыгарбайт, коронавирус, коронавирус деп доо кылышты адамдар. Капирлер эм айтып атышат анантип. Ой, айланайын, кызың менен чыксаң болбойт дейт. Анан апам капаланып, мени үйгө таштап коюп, өзү эле кетип калат. Капирлер бар жокту баштайт. Коронавирус жугат эме дейт да. Азыр мен бүгүн дагы мен базарга кетип атат да. Апам менен кетип атат эдим бугун эми, туугандар. Кетип атат эдим, апам менен кетип атат эдим. Анан битте капир мындай дейт да. Эй, айланайын, кызың менен эшикке чыксаң болбойт, маска эм такпапсың дейт да. Ой, туугандар, эмне ол коронавирус, эмне ол? Түшүнбөймүн мен. Же мектеп жабык, же садик жабык, билбеймин. Милициялар тосуп таштаган Кызыл Кыяга чейин. Надоел кылды ушул эле коронавирус, коронавирус, коронавирус. Уф, тажап кеттим ошодон. Али бириси коронавирус Кыргызстанга жукту, сегиз жукту дей берет экен. Анан эле Бакыт менен Бакыт агам: «Э, ишиңер болсун», — дейт да. «Аралашпай эле койгула», — дейт. Эч качан болбойт дейт. Коркпой эле койгула, чындап. Силер корксоңор, чоңойгонуңар деди. Кетти катындарды коркутуп. Коркпогула, туугандар, эч да коркпогула. Биз коронавирус жеңебиз. Уже, уже!